Эч түшүнбөдүм сага. Элдин балдары каникулда жүрсө, бул дагы эле мектепте жүр. Бери кел. Ырас да. Э, бери кел деп атам. Бери кел. Жетпейсиз да. Ай, азамат, мен шашып атам да азырчы. Сага ушул жерден бир үч суроо берип коюп кетип калайынчы, э? Макул. Жооп бересиң жакшы эле. Бизде улуу инсаныбыз бар, а? Кайсы? Исхак Раззаков. «Сен таза болсоң, мен таза болсом» деген, билесиңби? Байынан эмне керек бар деген? Азыр баш, бери кел деп атам мына жерге. Болуптур, мейли, экинчи суроом сага бир мындай жети атаң ата берчи мага. Муга кайсы? Жети атаң? Кайсы? Болчу эми, азамат, мен шашып атам. Мен апам үч эле үйгө тийген. Эми сен апаңы сураган жокмун э. Ан кайсы? Туят да жанагы. Мейли, Африка жаныбардан беш ата берчи, болду, мен шашып атам. Сен жакшы болосуң, азамат. Ой, Африка бар электин да. Азамат, болчу, мен шашып атам. Чейрек чыгарып коюп эле кетип калайсың, а? Канча? Беш жаныбарды ата бер, э? Африкада эмне жашачу эле? Эки маймыл, үч пил. Башымды оорутпа, бери кел деп атам. Бунун апасы каякта жүрөт? Ай, Бермет апа! Э, апам мас ичип атат. Я. Ай, Бермет эже! Каякта жүрөт? Ай, Бермет эже! А, саламатсызбы? Эмне болду? Э, саламдан жутпаган эч ким жок. Эмне болду? Э, элдин балдары каникулда жүрсө, балаңыз дагы эле мектепте жүрөт. Э, сен сөзүңдү фильтрлеп сүйлөсөң, ө? Э, сен эмне, мен баламдын атасы жок болсо эле асыл бересиң, ө? Ну-ка, пошел отсюда, э, козел, э! Ничего себе, мен балама келип алып. Э, эмне чогулуп алдыңар? Митингби? Же сватникпи? Э, балам көрдүңөрбү? Э, Ашкабак! Э, Ашкабак, бери кел. Бери кел дейм. Бери кел. Көрүп калдыңызбы? Эмне, көзүмгө көрсө эле көрбөй калам. Бери кел, жүрбө дейм, э. Мен үйдө отуруп алып мындай нормально майрамдын астында нормально бухать эте аламбы же бухать эте албаймбы, я? Бери кел. Я. Урбайсызбы? Урбайм, бери кел, өтүңдү алам. Ой, алдайсыз. Бери кел. Урбайсыз. Урбайм, бери кел. Урсам катын болуп калайынбы? Я! Э, бери кел, урбайм, бери кел, кыз болуп калайын, бери кел. Урсаңыз катынсыз. Э, жүрбө, тийбечи, жүрбө, тийбечи. Э, бир тажаткан бир акмак болдуң го, я. Алда козел эмне келди, алда козел? Качан эмес? Ким? Директор. Эмне келди, эмне келди, айтсаң? Мектепке барган өзү кубалап келди үйгөчү. Мектепте эмне жүрөсүң? Азыр каникул го, каникул, я. Өзү кубалап келди. Э, сен кызыл китепке кирейин деп калдың го, 17ге чыгып бешинчи класста окуйт деген бул эмне деген, я? Анын өздөрү така эле мени окутуп беришет. Э, көк болсоң окутат да, мондай көк болсоң. Өздөрү. Эмнеге? Билген суроолорду эле менден сурай берет кайра кайра. Биле отуруш жигит. Э, акмак, жүрбө деген, берчи сушняк. Эмне тустамданабы? А, төгүп салган жаңы эле. Эмне пустой? Төгүп келдим. Эмнени төгүп келдиң? Муну? Жок, эмне көтөрүп жүрөсүң анан муну? Неме, туалетке кайра кайра бара бербейм да, ушуну көтөрүп алам мен. Постоянно алып барып төгүп коем кайра. Ва! Эй, эртерээк айтып койбойсуңбу, эртерээк. Эмне эле тустамдалат деп кой? Сизге кесип берейин могу жерде. Сиз да туалетке бара каласыз. Калайын, ушул жака деп ушуга мээси жетет, акмак, акмак. Бир бала эмес эле бале болдуң го, я. Ошондо эле төрөбөй элем. Боюмда бар экен билгенде эле аборт кылып таштабайт белем мен сени. Аборт кылбай алыңызчы. Я, Аборт кылбай алыңыз. Кылбай эле коюм. Я дура, опоздала. Сен катып калгансың, 17 жыл болду, эй. Болбойбу? Болбойт. Жумуш кылат. Аборт деген эмне? Аборт дегенби? Прогиб. Э, могу жанагы күрөшкөндөр монда проект ошо. Кечээчи ылдый кетип баратканда. Э. Ылдый кетип барсам, бала могу белден кармап турчу. Монтип. Аборт кыл деле. Мойнум менен түшүп калдым. Өлүп каласыз го. Өлүп калбайт белең ошо. Жакшы эле жаттым өлүп калайын деп. Сизди өлтүрөт го деп кайра туруп келдим. Кимге тиген акмак, эй. Бир тажаттың го, эмне деген бала эмес эле бале болду го, я. Эшикке чыга албай калдым, эшикке эмес, магазинге, тиги похмельге чыга албай калдым, акмак, я. Эмнеге? Тиги Гулянын баласын, жанагы магазинчин Гулянын баласын туалетке эмне салып ийдиң? Аннеңиз тийишип алды. Эй, ал кичинекей эле бала го, эмне тийишип атат дейт. Мен классташмын. Я. Мен классташмын. Классташым, уялсаң боло, аны эмне салдың эми туалетке? Өз тилин чыгарып алып тийишти. И? Кубалап барсам, үйүнө кирип кетет. Анан? Анан огородунда, туалетинде күтүп турам да, туалетинде артист беле. Эмне, жаңы туалет салып туруп? Ай, эки тактай коюп кетип отурсаң, өлө кыймылдайт. И? Ошол жака кирди баласы. Кирген могул менчи, эшикти ачтым. Ай. Могут менчи мындай бырк этип кирсе, былжырай күлүп атам мен. Эмнеси күлкү? Сиз барсаңыз, өлө күлмөксүз. Эй, күлбөй чыгарып койбойсуңбу, чыгарып койбойсуңбу байкушту? Сасыган эмен ким чыгарсың? Эй, салдың го, чыгар да, салгандан кийин чыгарып кой да. Мен салганда сасы элек болчу. Эй, жинме тийбечи, басып жибер, эй, акмак. Мейли, Гулянын баласы кара жергесиң, эй, бет, бет деген калбай калган турбайбы сен, я. Тиги өйдөңкү көчөдөгү Асан менен Болоттун эшектерин эмне кылдың, я, эшек? Я. Ой, көрүп туруп. Эй, көрмөк түгүл, соткага тартып алыптыр, ай. Туй. Эмне кылдың? Көрбөйт го дегенмин. Эмне кылдың, айт бол. Урбайсызбы? Айрылайын бол. Эмне, ылдый кетип бараткам да. И? Ылдый кетип барсам эле, жолдо эки ургач кетип барат. Анан? Экөөнү кармап алдым. Анан? Биздин сарайга тартып келдим. Сүрөткөбү? Жок, ээрчитип жетелеп. И? Анан сарайга алып кирдим. И? Эшиктерди бекиттим. Терезелердин баарын бекиттим. И? Буттарын момундай байладым. И? Оозун момундай скотчтоп. Эмнеге? Кыйкырат да. Кыйкыртып эмне кылган жатасың, ия? Анан? Ай, уялып атам. Эй, кылгандан уялбайм, эмне, айткандан уялып атасың? Айтып атам, жирме тибе. Курткамды чечтим. Ей, өлүңдү көрөйүн. Анан? Ме позор, анан? Эмне, уялып атам. Эй, айтчы, айтчы, жирме тибе. Саап туруп сүт ичип алдым экөө. Эй, келесо, эшектин сүтүн ким ичет? Э? Сен эмне, кот элексиңби? Ой, аттыкын деле ичип атпайсыңарбы? Эй, ал аттыкы эмес, ал деген бериги деп коет, аны деген саамал, кымыз дейт, аны дарылыкка ичет, акмак. Ошондой кымызга окшошпойт да. Кымызга окшошпойт, эй. Сен дагы алтынчы класска өтпөй калган окшойсуң, э, могу козел жөн келген жок, эй, акмак. Билбейм деп коет, эй. Алда мен сумкамы эмне көтөрүп алдың, ия? Я, пакет айрылып калат, көтөрүп алдым. Алда кимдин костюмун кийип алдың? Баягы күйөөңүз бар го, экинчи, ошол. Адам эмессиң сен, адам эмессиң, э. Эй, эртең сен, кудай буюрса, 30га чыгып, 11-классты бүтсөңчү, азыр любой окуу жайга тапшырсаң, английский, компьютер, орусчаны обязательно билиш керек экен. Билесиңби ошолорду? Ой, эми бүтүп билем да мен. Англисче билесиң, э? Ой, сүйлөйм. Сүйлөчү бир сөз, бир эле сөз айтчы. 80. Ал эмнеси экен? 6. Ошону эмне секси дейм? Ага, айттым ошо. Эй, акмак, бери келчи, мен сага англисче суроо берейин. What is the name? 30 энең. What is the name? 30 энең. Кайсыл 30 энең? Сиз айтып атасыз го, 30 энең. Э, мен сенин атыңды сурап атпаймынбы? Мени? И? Менин атымды унутуп каласызбы? Көбүшпесеңиз болом, эмне болуп калгансыз? Менин атымды унутуп калдыңызбы? Эй, келесо, my name is Азамат дебейсиңби? Ой, английскийде айтпайсызбы? Анан эмне? My name is Азамат. My name is Азамат. My name is Азамат. Балеже, балеже. Эй, чимкириңди тарт. Чимкириң тарт. Чимкириңди тарт дейт. Чимкириң тарт деп. Жинди болуп калган го. Алдагы мурдуңдагы эмне? Кайсы? Алдагы 20 менен түшүп, 100 менен кирип атат го. А, о. Эй. А, бул маңкадай. Арчыбайсың, арчыбайсың. Бул катып калган, бул арчысаң, сыйрылып кетсе, ооруйт. Анан эмне, чимкириң тарт болсо, английский болуп калабы? Өзүңүз англисче айтып бериңиз. Эй, орусча билесиңби, орусча, орусча? О тилденби? Эмнеден? О тил. И, о тилден билесиңби? Бүт билем. Э, биздин кыргыздын бир эле сүйлөмдөн турган макалы канча тарбия берет. Ошо бир сүйлөмгө орусча, ошону түшүнүп, орусча которуп берчи. Мен азыр сага бир эле сүйлөм, макал айтам, макулбу? Эсиң барда этегиңди жап деген эмне дейт орусча? Макалда. Орусча эмне дейт, котор? А, эсиң барда этегиң жап. Эсиң барда этегиң жап. Пока мозги есть, юбку закрой. Өлө сүйлөйм да. Эй, улууга урмат, кичүүгө ызат дегенди эмне дейт? Старший урмат, младший ызат дейт. Средний я деп ортосуна кыркчылып албайсыңбы, я? Андай жок. Эй, акмак, мен өлүп калсам, кантип жашайсың, я? Качан? Эмне качан? Өлүп калам дейсиңби? Мен өлсөм, жыргайсыңбы? Менби? И. Ооба. Эмне кылып жыргайсың? Боорсок жейм, конфет, ет жейм. Бале жем, бале жем. Бирөөнүн өлгөнүн тилегенче, өзүң өмүрүңдү тилечи, акмак, я. Конфет жейм деп, бале жеп кал. Эй, акмак, назла жашайм, уктуңбу? Сагачы өлбөй жашайм, сени өлтүрүп туруп анан өлөм, уктуңбу? Эй, акмак, чоңойгондо эмне болуп иштейсиң сен? Менби? Эй. Президент болом мен. Сен президент болосуң могу кебетең мененби? Ой. Эй, бияк пустой, тупой болуп атса, кантип президент болосуң? Ой, элдин баары иштеп атат го четмей. Эй, сага мени кошуп туруп, экөөбүз тең кууп чыгат Кыргызстандан. Ким? Эл. Ой, жетсе кубалайбы. Жетсе кубалайбы. Эмне, сен классташтарың жетпей калса эле, эл жетпей калат деп атасың, ия? Мен фыр коюп кетем. Фыр коюп кетем, фырылдабай нормальный жиниме тийбечи. Эй, акмак, орусча билем деп коет. Эй, орусча билесиң, э? Мындай элементарный эле, карышкырды эмне дейт орусча? Карышкырдыбы? Эй. Ну погоди дейт. Мышыкты анан эмне, Тому Джерри дейби? Эй, акмак, сен президент боло албайсың, башка эле бир нерсе болчу, жиниме тийбей. Болбой эле коеюн. Болбой эле кой. Президент болбой эле коеюнчу. Болбой эле кой. Болбойм. Ким болосуң? Артист болом, ырдайм. Артист болом. Ой, өлүп ырдайм деп. Э, артистке деген мындай жүз берет, өң берет, фигура берет, талант берет. Талант эмес, сенде тыы тамга жок болуп атса, кантип сен артист болосуң? Ой, элдер ырдап атат го баары. Жок, сенде талант жок болсо, кантип артист болосуң деп атабыз. Талант бар менде. Кана, көрсөтчү. Көрбөйт да. Көрсөт да. Мен ыр жазам, оң колум менен да, сол колум менен да, карандаш менен жазам. Э, бир ырыңды айтчы, бир эле ырыңды айтып берчи мага. Жаңырдыбы? Э. Жаңырдын бет ачаар деп коеюн мен. Э, темасы эмне, темасы? Сүйгөнүмө. Чимкириңди тартып ал, анан сүйчү. Э, айт. Айта берейин. Жөн эле учуп бараткан бүркүттү самолет келип үркүттү. Анан? Сүйгөнүмдү эстесем, көзмөн агач леки. Экинчи куплети жокпу? Я карандаштын күнү калды жасам. Жардам берейинби? Колтугумдун шоосу, кускусу келет тиземдин, бутумдагы какачтар, кирпигимдин сиркеси, Нарындан жазган саламга. Эмне, сөз мындай эле окшоштуруп тапкан сөзүң кошулушуна эле эмне, сага ыр боло береби? Өзүм жазгам. Ой, эй, кудай ай, я не могу, я уже чарчала. Ай, кудай ай, ушу мен ак сүтүм актайт десем, жана эшектердин ак сүтүн актап жүргөн турбайбы, акмак. Э, мен кичине эле ичкем. Бале ич, бале ич, тажаттың го. Мен сизге өлө сонун ыр чыгаргам мен. Бар, жоголчу. Эмне деп жана апам үч күйөөгө тийген, көзү көгөргөн бухарик деп айтасың да, башка эмне? Жок, угуп турбайсыз, анан ыйлайсыз. Э, бар, жоголчу, угуп алып тура бер, ыйлайм. Энекем, энекем, сен ыйыксың, сенин ак сүтүңдү актайм дегендер орусча өзүм жаздым. Я. О. Эмне дейсиң? Энекем, энекем, сен ыйыксың, сенин ак сүтүңдү актайм дегендерди өзүм орусча жаздым. Э, тадаган кетип калар, анан алып жиберчи, алып жибер. Эй, мынакей. Ушундай ырларды жазыш керек, э. Өзүм жазам да. Мен да келе сонун элдер балаң жаман десе эле ишене бериптир. Мына карачы, жүрөктөн чыккан ырларды жазсаң, элдерге ошондой жагат. Жүрөктөн чыкты, через ооз. Давай. Ырдайынбы? Оон өзүм. Даже ону мененби? Ой, ырчымын да. Давай, мен бийлеп турайын, э. Билеп тур. Мать моя, мать моя, ты постоянно авторитетная. Я отвечаю тебе, вот это белое молоко. Ошону жана эки эшек ырда. Э, бул эмне деген ыр, я? Эмне, сөзмө сөз которуп койсо эле, эмне, сага боло береби? Өзүм жазгам. Эй, акмак, сен эртең көчө шыпырсаң дагы, кароолчу болуп иштесең дагы, любой жакта азыр элементарно эле баардык жака математика керек. Математика билесиңби? Ой, кароолчуга эмне кереги бар? Айлык бергенде санайсыңбы же берген акчаңы алып кете бересиң? Ой, билем. Билесиң, э? Бери кара. Экиден бирди ал. Экиден бирди. Ой, алынмак беле? Так, кызыктуу болгон суроолор бербеңизчи, кызыктуу болгон. Эмнеге алынбайт? Өзү эки болсо, анын эмнесин аласыз? Эй, акмак, алда укпаган эки кулагың бар, э, дилдеге. Азыр О. бирөөнү жулуп алайынбы? Каяк? Каягын дейт, биягын. Канча кулагың калат? Бирөө биягы калат. Эй, биягын да жулуп алсам, канча калат? Ой, көзүм көрбөй калбадым. Эмнеге көрбөйт, э, көзүң эмнеге көрбөйт? Шапкем түшүп кетирди. Сен эмне, тентишиң, э? Жок. Тийбе, тийбе, нормально. Бирге бирди кош. Бирге бирди кошсо, 11. Эмнеге 11? Бир, бир, 11 го. Эй, мен сени бир менен бирди жакын жаз деген жокмун. Кош, бирге бирди кош. А, бирге бирди эки болот да. Эй, эки экини кош. Иә. Кулагың укпай атабы? Экиге экини кош. А, эки экини кошкондо эмне болот жанагы, ким эле? Эмне, ким эле?